Соңунда башын жерге сала албай, аркарга яраша албай, мойнун жерге сала албай, болжосун жараша албай, эңкейип иштеп алганда коржоңдогон тулунун илтип союлат, өргө тарта бергенде жал куйругу жайылат, талаа түзгө келгенде тамана жерде тарсылдайт, кара көбүк үйдө карсылдап, арандай оозуң ачылып, кан аралаша көбүк, омуроодо чачылып, көкүлүн көктөн ыргытып, көнөкөй болгон туягын көрүнгөн жерге мылгытып, ойноп кетчү эмидей ойсоңдоп башын чулгутуп, маралдай болгон денеси капкара чаңга бөлөнүн үстүндөгү баласы келе жатат. Карасаң, эрегишип, көжөлүп, өзүн өзү биле албай, бир санаага кире албай, канча кайрат кылса да, жаш чорголоп дей албай, өрттөнүп кетчү жок болуп, күйүп кетчү от болуп, уйдалашып жүрбөсүн. Дагы салды токтол. Мына сонда карасаң, салаңдаган тумшукта, мунун өткөрүүчүнүн оюнда, кең талаанын оюнда келе жатат карт будан 30 будан соңунда. О, жаныбар буданын белгилүү күлүк мал элең, арты кыматы асы кудайга 60 ажы так элең. Уба көр тору сөзүмдү, эликкен катын дедирбей, өзөктөн чыккан балама шерменде кылбай өзүмдү. О, жараткан Теңирим, ыйлата гана көрбө көзүмдү. Санаасы санга бөлүнүп, сарар болгон немеде кайран жендин көңүлү жаман берин. О, ошондо карасаң, адамдын көрү дүнүйө арба көргөн тулпарын артта калат деп ойлоп, атасынын тулпары артыкта жүрүп алыптыр, баятан бери болуптур, алдыга чуркап алыптыр арам өлгөн тай төрү. Ошондо чың албастан бирдин соңу калап, атакемдин ак тулпары алдыга чуркап, бай эне мынтип ала албай, ошондо шорум гана катып калам деп, ошентип жеңекең ошону ойлоп алыптыр. Муну ойлоп карасаң, көңүлүңдө көксөгөн ошондо көк жалдарды көрүп калып, о, жеңекемдин аты деп Адискандын Алмамбет айтар минген, жал куйругун чарт түйгөн, жалаң кылыч байланган, гүлдү көрсө сыйынган, көбү көргөндө кыйкырып сыйынганда, Азизхандын Алмамбет жеңекемдин аты деп, угулду мага аты деп, байкушумдун аты деп, баштап келдин аты деп, айнанайын Алмамбет алыштаган буданды артынан кууп алыптыр, окоро түргөн чоң чүлбүр оролто кармап алыптыр. Мынасында карасаң, болбой гана чуркатып, артынан кууп алыптыр. Анын бери жагында ак балтанын чубагы, көк араппыз тон кийген, көк ала ат минген, зордугу туунун жеңгидей, жугурусу жегидей, касаба колдо көрүнгөн, кыйкырып найза сунганда 40 000 колдой көрүнгөн ак балтанын чубагы мулда туруп алыптыр, арыстаган буданды жеңи дирилдеп, жерге муну тийгизбей, алуучу бармактар алар түрүп алыптыр. Карасаң, күндө илдинбейт ушу турган торунун алдыга сүрөп баралы, бугарда турган байгени ушу торуң алсын деп, алда сүрөп алыптыр. Анын ары жагында кырасы катыр көрөгөн, кыйкырышкан жоо келсе, кызыл канга бөлөгөн улакандын сыргагы, Манас менен бул сыргак ак ийини балласы ошо сүрөп алыптыр. Жеңекемдин аты деп, жетилди мага жаны деп, ошондо улаканды сыргагы болбой сүрөп алыптыр болумду болгон тулпарды. Муну ошентип жетелеп, алда жолго салыптыр. Карасаң, мындай бакырып барып турсаң, ошондо тотодо болуп жакырык жаңырык. Мына ошондо карасаң, кара чары кабылган, капталынан чамынган чолбок көк жаллар таны жандай салып камынган Айкөл Манас батырың. Мына ошондо карасаң, ой, 32 жашында канычты каран таштаган, бармактайда баш кошкон менен шарбанас ошондо ошол өзү гана сурап алыптыр арыстаган бууданды. Ошондо бакырып сурап алыптыр. Анын бери жагында ажыбай эки каналарда бакырып болбой сурап алыптыр. 40 жылын баштап карысы, 40 жананын барысы ошондо болбой. Чуркап алып. Далее.